Ошол Россиядагы поезддан, электричкадан, метродон, стройкадан каза болуп кеткендерге акча чыгарам. Ошондой эле ошол каза болуп кеткен Грузия 200лердин арасындагы ошол поезддан, электричка, метродон каза болгондорго ошол азыркы моменттерде акча чыгарып жүрөм. Канчаларга чыгарып бердим. Кыйынчылыкка карабай, эми эмне дейбиз, айылыбызда ошол кыргыз элиндеги жакынчылыктан жоюп, социалдык вопросторду чечип, биз депутат сөзсүз эле бир жардам бериш үчүн депутат болуш керек эмес. Жардам бериш үчүн жүрөк керек да. Кичине жүрөгүң боорукерлик кылып, ошо жардам берсек, Алладан кайтат да. Канчалаган жетим жезирлерге жардам берип атабыз. Мына азыр дагы Москвадамын. Ошол Москвада ошол келип соттошуп, канчалаган документтерди акча чыгарып уже берип атабыз. Кимдерде дагы ошондойлор болсо, сиздерге кайрылып, телефон номерин түбүнө жазып коем, телефон номерлорун жазып коем. Бизге кайрылып, ошолорду тактап, ошо Кыргызстандагы ошолордун баардыгына чыгарып берсек, бул биздин социалдык вопрос чечкенибиз болот да. Урматтуу туугандар, баарыңыздарга жаңы жылыңыздар менен ден соолук, тынччылык каалайм. Ошондой эле Россияда иштеген кызматкерлерге дагы Алла ыраазы болсун. Сиздерге, вот Анна дагы башка адамдардын баардыгына ыраазы болсун. Мен ошолорду Александровичке, Аннага, ошо баардыгына миң терең ыраазычылык билдирем. Ушулардын жардамы менен мен өзүм да келип, ушул жерде соттошуп, ошо соттон утуп барганыма мен да сыймыктанам дейм. Рахмат баарыңыздарга. Оно что-то сразу сбилось.